Ассалам алейкум, сиздер менен Ала Тоо жөнүндөгү бир YouTube каналы. Туугандар, сиздер экранда көрүп жаткан ургач токту козулар сатылат. Жакшылап назар салыңыздар. Эгерде жаккан болсо, жакты деген лайк кнопкасын басып кетебиз жана достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Достор, бул жалаң терилген ургач токту козулар экен. Бойлору дагы жакшы, сөөк сабактары дагы жакшы, куйрук баштары, жүндөрү түлөп атат экен. Айдап коеюнчу берака, айдап дагы көрүп беребиз. Жүндөр түлө баштап тур уже. Каштан кара цвет, бир баш кызыл цвет бар экен. Эке, достор, айланып дагы көргөзүп берели. Нары бери айдап. Жакшы ургач токту козулар издегендер ушул агабызга келип көрсөңүздөр болот. Жеринен көрүп, соодалашып сатып аласыздар. Баасын канчадан коебуз, ака? 23төн. 23 миңден, э? Баасы 23 миңден экен. Терилме ургач токту козулар. Келесиздер, өзүңүздөр соодалашып сатып аласыздар. Тени баш таза, а? Ооба. Кем болобу, ака? Кичине кем болот жолу. Жолуна кем болот, а? Ооба. Агабызга байланышка чыга бересиздер. Дареги Чала Ата облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Канча баш, ака? 12 баш экен. Алып эле тоого жөнөтөсүздөр. Жакшы энчи коз дегендер ушул козуларды Колдор. Штат. көрүңүздөр. Сөөктүү экен, ака, бирок. Машалла. Жүндөрү ям таза. Жакшы терген экен козуну, а? Жакшы козулар терген экен. Буну терген адам өтө саяпкер адам. Өтө саяпкер адам экен, э, терген адам. Анча койду жактырбайт. Эке, достор, куйруктары дагы жакшы, куйрук баштары. Жакшы токту коз издегендер келесиздер, соодалашып сатып аласыздар. Мынакей. Лайкты басабыз.